Жумуш кайнадыбы, мээңиз чарчадыбы? Анда 60 мүнөттүк тыныгууга чакырабыз. Вай, чачың кантип ысыкта жүдөйсүңбү дейт. Жок, тескерисинче, сонун. Аваз Акимовго турмушка чыгат белең? Ооба, жок, ооба, жок. Айданын деканы баардыгы эле тааныйт. Сары, сары, сапсары деген угуп дагы кыргыз туруп аткан турбайбы. Дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 5те Тумар ТВда жана Тумар радиосунда шоу «Тумар тайм». Ала Тоозда 17:05. Ардактуу достор, бул Тумар радиосу, ошондой эле Тумар ТВ телеканалына кошулуңуздар деп чакырып өтөлү. Куттуу студиябызда айтылгандай эле коногубуз дагы кирип келди. Тааныштырып өтөлү, достор, учурда бойдок эмес, өзгөчө үндүн ээси десек да болот, сүйүктүү жолдош, ырчы Арсен. Кош келипсиз! Ассалому алейкум, кош келиптирмин. Эмне кечиктик? Кыргыздардын традициясын бузбайын деп чечтим, кичине кечигип келейин дедим. Бирок мурун кечикпей келгенсиз. Мурда немисче келчүмүн да, мунусунда кыргызча келдим. Эмне себеп болуп атат буга? Жөн эле. Биздин көрөрмандардан, угармандардан кечирим сурап өтпөйсүзбү, кандай дейсиз? Албетте, кечирим сурайм. Атайын кечиккен жокмун. Азыр Бишкекте, борборубузда пробкалар башталды, ошого, тилекке каршы, пробкага түшүп калдык. Жакшы, баары сонун. Демек, сиз экөөбүз шоунун башында эле келишим түзүп алалы, шоунун жүрүшүндө ушундай сигнал жаңырат, угулду э? Ал жаңырышы менен «сигнал, сигнал, сигнал» деп үч жолу бат баттан айтасыз. Өткөрүп жиберсеңиз, биздин сандыкта тапшырма бар, аны аткарасыз э. Репетиция кылып албайлыбы, кандай дейсиз? Сигнал, сигнал, сигнал. Азаматсыз. Буюрса, достор, биздин толкундан алыстамай жок, эфирдин соңунда тапшырмабызды ким аткарат, көрүңүздөр биргеликте. Сүрдөткөн суроолор, сүрдөткөн суроолор. Тумар таймда сүрдөткөн суроолор рубрикасы орун алды. Ардактуу достор, студиябызда конокто болсо ырчы Арсен. Арсен байке, сизди биз жакшы ырчы деп билебиз. Жашоодо кандайсыз? Азыр байкайлы, туптуура бир мүнөт берилет сизге, 20 суроо, ооба, жок деп жооп бересиз, макулбу? Тегерегиңизде өзүңүз көргөндөй 39 камера турат. Чын айтасызбы, калп айтасызбы, карайбыз. Көзү менен билинип калат э. Ооба. Даярбызбы? Даярбыз. Анда убакыт кетти. Репертуарыңызда өзүңүзгө жакпаган ыр барбы? Бар. Жубайыңызга катуу сүйлөгөн учур болду беле? Болгон. Үйлөнбөй кое турсам болмок деп өкүнөсүзбү? Жок. Башкалардын ийгилигине ичиңиз күйөбү? Болот. Жерге түшүп кеткен тамакты жедиңиз беле? Болот. Элдин көзүнчө курсакты тарткан учур болобу? Ооба. Дааратканага жетпей калган учур болду беле? Кичинекей кезимде болгон. Чымын жутуп алган учур болду беле? Ооба. Кафеде карызга тамак жедиңиз беле? Ооба. Инстаграмда өзүңүзгө өзүңүз лайк басасызбы? Жок. Таанышуу тармактарында регистрация болгонсузбу? Жок. Бицепсаларыңызды өптүңүз беле? Ооба. СМСти эч ким көрбөсүн деп өчүрүп койгон учур болду беле? Ооба. Бирөөдөн тизелей калып кечирим сурагансызбы? Жок. Башка бирөөнүн щеткасы менен тиш жуудуңуз беле? Ооба. Жаздыкты кучактап алып ыйлаган учур болду беле? Жок. Сизди бирөө подкаблучник деди беле? Ооба. Кинотеатрда уктап калган учур болду беле? Ооба. Бирөөгө сырыңызды айтып салып өкүнгөнсүзбү? Ооба. Проктологко кайрылгансызбы? Ооба. Жакшы, жетиштиңиз, туптуура жетиштиңиз. 20 суроого ооба, жок деп жооп берүүгө жетиштиңиз. Эми биз бияктан тактап өтөлү э. Жаздыкты кучактап алып ыйлаган учур? Жок. Болгон эмес. Кинотеатрда уктап калган учур болуптур э. Ошондой эле азыр сонун суроо бар болчу, могу жерде эстеп калгам. Жетишпей калган. Бицепсаларыңызды өбөткенсиз э? Болот андай. Дайыма өп турасызбы мынтип? Жок, баягы бир убакта аябай тренировкага берилип кеткен убакта өп баштагам. Кой, үйлөнбөйүн дедим анан. Азырчы, тренировка кылып атасызбы, спорт менен машыгып? Азыр тренировканы акырындан башкача методун өткөн болчумун. Азыр качаться этпейм, азыр жөн гана кроссфит, лапага бармай да, ошол эле. Жакшы. Башкалардын ийгилигине ичиңиз күйөбү дегенде ооба дедиңиз. Болот. Эми ал ич күйгүлүк деген нерсени туура жагы да бар, жакшы жагынан. Кандай? Кылып атыптыр, колунан келип атыптыр, молодец, мен да кылыш керекмин депчи, ошол жагынан да. Ошого жеткенге тырышат экенсиз э, демек сиз. Жакшы. Бул эме. Ич күйгөнгө кирбейт го дейм э? Ооба, ич күйгөнгө кирбейт эми, бирок болот эми, баягы ичиң күйөт кээдечи, бирок мындай несправедливый болгон нерсеге күйүшү мүмкүн да. Бирөөнүн жолун тородуңуз беле, ичиңиз күйүп кетип? Жок, эч качан андай болгон. А сизгечи, ошенткендер болду беле? Аябай көп болот. Азыркыга чейин? Азыркыга чейин болот. Анан кандай чыгасыз андай ситуациядан? Жөн гана карап, кичине ичиң ачып, ошого ичип күйөт. Жакшы. Жубайыңызга катуу сүйлөгөн учур болот экен, э? Болот эми, ар бирөөндө эле болсо керек, баардыгы эле жомоктогудай боло бербейт да. Кагышат. Бирок Инстаграмдан карап турсак, баары сонун, идеалдуу көрүнөт. Ошо 97, 98 проценти жыргап эле жүрөбүз. 3-2 пайызы мындай. 3-2 пайызы кээде болуп туруш керек деп ойлойм, антпесе анда кызыгы жок болуп кетиши мүмкүн. Андай учурда ким биринчи, мисалы, кечирим сурайт? Мен деле, ал деле, алмак салмак. Жакшы. Достор, бул Тумар ТВ телеканалы, бизден алыстабаңыз. Ошондой эле азыр дароо Инстаграм баракчабызга кошулуңуздар деп чакырып өтөлү. Ырчы Арсен учурда башкарып жаткан мезгили. Суроолор болсо узатыңыз. Ошондой эле 770 96 10 25 WhatsApp номерибиз кызматта. Тумар тайм. Тумар тайм. Ала Тообузда 17 саат 18 минута. Достор, бул Тумар тайм, бизден алыстабаңыз, себеби жакшынакай сандыгыбызда тапшырма катылган, ким аткарат, көрсөңүздөр болот эфирдин соңунда. Бир суроо бар да, бир кнопканы басканда эмне деп айтыш керек эле? Унутуп калдым. Сигнал, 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 бат баттан айтышыңыз керек. Башка сөздү айта алсаңыз дагы, утулган болуп саналат. Ошон үчүн айтып коеюн дедим да бир Ооба. Достор, студиябызда ырчы Арсен. Суроолор болсо 770 96 10 25 WhatsApp номерибизге узатыңыз. Эми, Арсен, сиз экөөбүз оюн ойнойбуз. Азыр бул жакта бир нече чыгарманы робот айтып берет, мындай эле сөз менен айтып берет, аны сиз табышыңыз керек. Балким, бул сиздин репертуарыңыздагы чыгармалар болушу мүмкүн же кесиптештериңиздин ырлары. Даярбыз, э? Аракет кылалы, э. Макул, анда биринчи чыгарма кетти. Махаббатым тунук булагым озун менин чексиз жыргалым. Махаббатым тунук. Махаббатым тунук булагым. Анан? Өзүң менен чексиз жыргалым. Өзүң менен чексиз, менин ырым окшойт. Кайсы чыгарма? Ырларым аябай көбөйүп кеткен окшойт. Табышыңыз керек, табыңыз, кайсы ыр? Эме да, Жаным. Жаным. Азаматсыз, бул кол чабуулар сизге. Эми экинчи чыгарма, кеттик, э. Кармадым колума бакыттын байрагы. Оңой эле болот окшойт, э? Оңой эле, бакыт байрагы деген. Азаматсыз. Эми дагы бир чыгармабыз калды, жаңырталы. Үчүнчү ыр. Кармалам таруна камалам айларуна сенин. Түшүнбөй калдым. Эми бир. Кармалам таруна камалам айларуна сенин. Эми бир, үчүнчү. Таруна камалам айларуна сенин. Кармалам ойлоруңа, камалам ойлоруңа сенин дейт акыркы саптары. Камалам ойлоруңа. Бул менин ырым эмес окшойт, э? Кантип? Менин Ошондо ырым. сиздин Бул оюңузча? Эстедим, Карагат. Аябай өзүңүзгө ишенбей кеттиңиз, э, аягында. Ишене албай кеттим. Ошентсе да бул кол чабуулар сизге, азаматсыз, үч чыгарманы тең таптыңыз. Эми болсо биздин жалпы угармандарды Инстаграм баракчабызга чакырып өтөлү. Достор, суроолор болсо сөзсүз түрдө узатыңыз, 770 96 10 25 WhatsApp номерибиз кызматта. Бир музыкалык чыгармадан соң. Банканы толтур. Банканы толтур оюну старт алды Тумар таймда. Байланышка чыгыңыз, достор, күтөбүз: 0312 51 01 81. Студиябызда конокто болсо ырчы Арсен. Учурда биздин Инстаграм баракчабызды жүргүзүп жаткан учур. Суроолор барбы кызыктуу азырынча? Куттуктоолор көбүнчө, чыгармачылык, ийгилик дейт, чоң рахмат. Бирок билишибизге караганда, сиз үйлөнгөндөн бери, өзүңүз да айтып калдыңыз, э, интервьюларга көп бара элексиз. Көптөн бери бара элекмин. Кудай буюрса, жаңы чыгармалар менен, жаңы жаңылыктар менен акырындан, шашпай. Мен бир нерсени байкадым да, сиз аябай созолонуп калыптырсыз. Үйлөнгөндөн жугуп атпайбы, жугуп атат. Жубайыңыздан жугуп атыптыр, э. Жакшы, эми оюндун шартын түшүндүрүп өтөйүн сизге. 3 литрлик банканы элестетиңиз, биз эмнелерди сала алабыз, ичине эмне батат? Зажигалка. Дагы көп? Чыны. Көп нерсени батыра алабыз 3 литрлик банканын ичине, бирок бир тамгадан башталыш керек. Кайсыл тамгадан? Каалаган тамгадан баштайбыз. Сиз, мен жана азыр угарманыбыз байланышка чыкса, угарманыбызды кабыл алабыз. Макул. Кайсы тамгадан башталсын, сүйлөшүп албайлыбы? Силер айтып. Угарманыбыз баштап берсин анда, э. Алло, саламатсызбы? Алло, саламатсыз. Саламатчылык, кош келипсиз. Атыңыз? Анара. Анара, азыр бизди көрүп атасызбы же угуп атасызбы радиодон? Көрүп атам. Көрүп атасыз, э. Коногубуз кандай көрүнүп атат, ошону айтыңызчы. Кандай? Коногубузду көрүп атасызбы? Ооба. Сулуу эле көрүнүп атабы? Аябай ойлонуп атат. Ооба, ойлонуп, кыркыча болуп. Арык эле көрүнүп атам. Арык эле көрүнүп атабы? Курсагы көрүнбөй элеби? Жок. Жакшы, анда Айдана, оюнга даярбыз, э? Анара. Анара, оюнга даярбызбы? Ооба. Кеттик анда. Кайсы тамгадан болсун? Мен тандайынбы? Силер тандагыла. Мейли, сиз тандап бериңиз. Бирок угарманыбыз тандаса дагы башкача болот, себеби кээ бир угармандар даярданып алып чыгышат, жазып алыпчы. Т тамгасынан болсун, тумар. Т. Тдан, э. Макул, анда убакыт кетти. Анара, кеттик. Тамак. Сиз? Тарелка. Тарелка батабы 3 литрлик банканын ичине? А, момундай ичке? Ооба, ичке, ооба, башынан салыш керек. Тарак. Тарак. Таш дедиңиз, э. Макул, уланта бериңиз анда. Анда мен оюндан чыгайын, экөөңүздөр ойноңуздар. Жок, сен дагы кошул бизге. Мен да кошула берейинби анда? Телефон. Ох, блин, мен ошону айтайын деп аткам да. Өзүңүздөн көрүңүз. Тырмак. Анара? Телефон. Телефон айтылды. Телефон айтылды, мен айттым. Айтыңыз, айтыңыз. Төшөк, кичинекей. Кандай? Төшөк дейт. Төшөк, кичинекей төшөкпү? Кичинекей төшөк болсо, анда кичинекей оюнчук трактор. Сиз айтыңыз. Туш. Анара? Тень. Тень, аха. Тоналка. Убактыбыз бүттү. Ошентсе дагы үчөөбүз тең токтоп калган жокпуз, э. Негизи оюнду башкача улантсак болот болчу. Ай, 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 Анара телефон трубкасын койбой турса болмок экен. Жакшынакай белегибиз бар болчу Тумар радиосунан. Анара, биздин WhatsApp номерибизге жазып коюңуз. Ооба, көрүп атсаңыз, WhatsApp номерибизге жазып коюңуз, белегиңизди кайдан, качан алып кетесиз, биз толук маалымат беребиз. Мынакей, ушундай болду. Оюнду дагы да уланткым келген негизи. Мен деле. Бүтүп калды, тилекке каршы. Жакшы болуптур. Бирок жакшы болду. Туш дегениңиз эле жакты. Достор, бир музыкалык чыгармадан соң угушабыз. Тумар тайм. Тумар тайм. Бул Тумар тайм, достор. Конокто болсо ырчы Арсен. Учурда WhatsApp номерибизге суроолор дагы келип калыптыр, дароо жаңырталы, э. Арсен, кандайсың? Сени көрүп жатканыма кубанычтамын деген экен. Инстаграмда өтө активдүү болбой калдың, буга үйлөнгөнүң себеп болуп жатабы, жеңем кызганчакпы деген смс билдирүүсүн узатыптыр Марина. Чынын айтсам, быйыл кичине активныйраак болуп аткан дагымын инстаграмда. Буга чейин бир эки жылдай алыстап кеткен болчумун. Жеңеңер кызганчак эмес, жакшы түшүнөт, кайра чыгар дейт сүрөттөрдү, элдер көрсүн дейт. Жакшы, кийинки суроого өтөлү. Арсен, бактылуу бол, үйлөнгөн кандай экен дейт. Минус, плюс жактарын айтып берчи, бойдокмун, эрте эле үйлөнүп алсамбы дегем дейт, кеңеш күтөм деп Бактыбек узаткан экен смс билдирүүсүн. Чынын айтсам, плюс жактары аябай көп. Ошол себептен колдон келсе эртерээк үйлөн деп айтам. Сос, сос, сос. Каяктагы сос? Унутуп калдым сөздөрүн. Сигнал, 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 үч жолу. Макул. Сос деген эмне деген сөз өзү? Сос, помогите. Мени сактагыла деп. Жакшы, өткөрүп жибердиңиз, э. Мейли, эми кечиримдүү болсун, кийинкилерин өткөрбөңүз, э, аракет кылыңыз. Макул, макул. Себеби бул жактан эмне катылганын билбейбиз да. Же азыр деле аткарып салганга даярсызбы сиз? Жок, бүткөндөн кийин эле кылалы, э, балким убакыт жетпей калат ошого. Убакыт жеткиргенге аракет кылабыз биз. Келген смс билдирүүлөр бар. Салют, Тумар, ишиңизди ийгилик, азыркы тапта силерди көрүп жатамын деген экен. Арсен байке красавчик деген билдирүүсүн калтырган. Рахмат. Эмне көрүнбөй кеттиңиз деген экен. Жооп бердиңиз окшойт бул суроого, э. Дагы бир суроо бар. Арсен байке, ийгилик сизге, ырдап бериңизчи деген экен. Ырдайбызбы? Макул, эми ырдайбыз, кыргыз элим үчүн оорусак да ырдап беребиз депчи. Ооба, батыраак сакайып кетиңиз. Рахмат. Кайсыларды ырдап берейин? Каалаган. Каалаган ырдыбы, э. Билбей атам, айткылачы силер. Арнадым саган ырдап бериңизчи анда. Арнадым сага. Акыркы чыгармаңыз, ооба. Арнадым сага мен баардык күндөрдү, уйкусуз түндөрүмдү. Жалгызым болуп жанашып жүрчү сен деп айтсам, сүрдөдүңбү? Айтып бер мага ачып сырларыңды, арнайын ырларыңды. Мүнөзүң жагат, кармачы колумду, болоюн жыргалың мен деп атылып кеттим. Бул кыйкырган жери эмне болуп кетти? Жетпей калдыңызбы же атайын? Тональностуна түшпөй калдым да. Мен сурайын деп аткам да, кимдин идеясы депчи бул мынтип. Достор, бизден алыстамай жок, бул Тумар радиосу, Тумар тайм. Пробка. Пробка оюнуна кезекти беребиз. Конокто болсо ырчы Арсен. Азыр, достор, байланышка чыгыңыз. Студиябыздын номери 0312 51 01 81. Угарманыбыз дароо бар экен. Сизге түшүндүрүп өтөлү оюндун шартын. Сиз угармандарга азыр тапшырма бересиз, пробкада угармандарга. Эмне деп тапшырма бериш? Каалаган тапшырмаңызды бериңиз. Балким, ырдатасыз, балким, бийлетесиз. Макул. Кеттик анда. Саламатсызбы? Алло, алло. Саламатчылык. Кош келипсиз. Атыңыз? Эркинай. Эркинай, пробкадабызбы учурда? Ооба, пробка. Кайсы көчөлөрдүн кесилишинде? Мен азыр Фрунзе көчөсүндө кетип атам, Ден Сяопин. Кана, сигналды бериңиз, биз ишенели. Азаматсыз. Эмне болду деп карап атат ушул жерге. Ооба, эмне болуп атат деп. Эми тапшырма бериңиз, Арсен, сиз. Кандай? Саламатсызбы? Саламатсызбы, Арсен? Кандайсыздар? Жакшы, рахмат, өзүңүз? Нерв боло элексиздерби, нерв? Жок, мен нервим чыдамдуу, көтөрүп турам. Сизге мен бир тапшырма бериш керек экен да, ошо эмне тапшырма берсем деп ойлонуп атам. Тапшырма боюнча чечилесизби? Анекдот айтып бересизби? Мен анекдот билбейм да, кандай анекдотторду, адам күлдүрө турган анекдот билбейт. Же анда ырдап бериңиз. Пипилдетип туруп, анан каттуу үндү чыгарып туруп ырдап бербейсизби? Э? Каттуу үндү чыгарып. Мен Кыргызстанды сүйөм деп. Же кыйкырыңыз, ооба, мен Кыргызстанды сүйөм деп пипилдетиңиз. Ооба, кеттик. Канча жолу пипилдешке болор? Үч жолу. Үч жолу айтасыз, үч жолу пипилдетесиз. Мен Кыргызстанды сүйөм. Катуураак, катуураак, мындай жарабайт. Дагы катуураак, дагы катуураак. Келиңиз дагы. Мен Кыргызстанды сүйөм. Дагы үнүңүздү, келиңиз, акыркы жолу катуу кыйкырсаңыз ушунчалык үнүңүздү. Келиңиз, Эркин. Макул. Эркинай. Мен Кыргызстанды сүйөм. Азаматсыз. Аткарды. Белек берелиби Эркинайга? Албетте, албетте. Белегиңизди кайдан, качан алып кетесиз? Азыр эфирден сырткары түшүндүрүп беребиз. Телефон трубкасын койбой туруңуз, макулбу? Макул. Азаматсыз, ак жолго алайлы. Жакшы жетип алыңыз. Каяка баратсаңыз дагы сурабай калып туруңуз, каяка баратасыз деп, Жумуштан чыкты болуш керек. Жумуштан чыкты. Буюрса, аман эсен жетип алыңыз. Сизге чоң рахмат. Тегерегиндегилер таң калды го. Тумар тайм. Тумар тайм. Бул Тумар радиосу жана Тумар ТВ телеканалы, ардактуу достор, Тумар тайм. Куттуу студиябызда конокто болсо таланттуу ырчы, өзгөчө үндүн ээси десек дагы болот, Арсен. Аябай мактадым, э? Мен берилип кеттим го. Эми бул тапшырманы ким аткарат? Кызыктуу мүнөттөр күтүүдө бизди. Алыстабаңыздар дейли. Жана сурангандар көп, ырдап бербейби, ырдап берсинчи. Сиздин биринчи ырыңызга тойбой калышыптыр, Арсен. Ырдап берем. Кандай тилде ырдап берейин? Орусча ырдап берейин? Кыргызча уктук, э? Же англисче? Эми чет тилде ырдай бериңиз каалаганыңызды. Каалагандайбы, э? Сизге же орусча кыргызча аралаштыруудайынбы? Мейли, мейли. Болот. Биз баягы илгери деп коеюн, эми ресторандарда ырдап жүргөндө бир шансондорду ырдап калчубуз. Ошолорду кыргызча аралаштырып, мен өзүм импровизация кылып ырдагам. Ошону ырдап берейин, мындай тамаша катары. Макул. Я куплю тебе у пруда под Бишкеком и тебя приведу в этот собственный, заведу гагучка. И с тобою сүйүү менен мы посадим терек под айнек деп турган. А белый лебедь на пруду качает павшую звезду на том пруду, куда тебя я приведу. Азаматсыз, сонун экен чын эле сөздөрү, мындай күлкүлүү экен, бирок аябай күлкүм келип атты, чыдап отурдум. Аракет кылдык, аракет кылдык. Ардактуу достор, бир музыкалык чыгармадан соң угушабыз. Биздин толкундан алыстамай жок. Бул Тумар радиосу жана Тумар ТВ телеканалы. Коногубузду көрүүнү кааласаңыз, сөзсүз түрдө бизден алыстабаңыз, кошулуңуздар деп, кимде ким жаңыдан эле кошулган болсо, салам узаталы жана тапшырманы өткөрүп жибербеңиз, сонун тапшырма катылган. Тумар Тайм. Достор, бул Тумар Тайм, конокто болсо ырчы Арсен. 17:51 Ала Тообузда. Достор, биз тапшырманы аткара турган дагы мезгил келип жетиптир. Арсен, айтсаңыз, сиз сигналды өткөрдүңүзбү, өткөргөн жоксузбу? Жок, өткөргөн жокмун. Өткөргөн жоксуз бир дагы жолубу? Ооба. Ай, ушунча ишенесизби өзүңүзгө? Кимде ким түшүнбөй жатса, ардактуу достор, биз коногубуз менен келишим түзгөнбүз. Шоунун жүрүшүндө ушундай сигнал жаңырмак, кааздын үнү, ал жаңырышы менен «сигнал, сигнал, сигнал» деп үч жолу айтыш керек болчу. Биринчисинде өзүңүздөр уктуңуздар, «сос, сос, сос» деди. Эми дароо тапшырмага өтөлү. Сандыкты ачыңыз, кандай тапшырма катылган экен? Сиз эки үч жолу өткөрүп жибердиңиз чын эле. Ооба. Баса, достор, кайталоосун биздин бүгүн буюрса Тумар ТВ Ютуб каналына киргизилет, ошол жактан көрсөңүз болот бир сааттык программаны. Кандай тапшырма экен? Колуңузду колдонбой коюу шоколадты жеңиз. Жеңиз. Мына, ардактуу достор, шоколад жанында турат. Биздин көрөрмандарга дагы тапшырманы көрсөтүп койсоңуздар болот. Ооба, колуңузду колдонбой коюу шоколадты жеңиз. Сонун тапшырма болуп атпайбы, Арсен? Сиздин ордуңузда болгондо мен жөн эле жеп алмакмын. Эмнеге? Келиңиз, алыңыз. Ошол жактан жейинби? Жок, алып алыңыз, жаныңызга эле алып алыңыз, бирок колуңузду колдонбойсуз колуңузду. Бул ысык экен го. Жылымык, жылымык, өтө ысык эмес. Күйүп калабы деп атасызбы? И кеттик. Ардактуу достор, Тумар ТВ телеканалына кошулуңуздар. Башкасын аткарып көрбөйм дагы. Коногубуз азыркы тапта шоколадты жеген атат. Келиңиз, кеттик. Азаматсыз, кандай экен, ысык бекен шоколад? Даамдуу экен. Жеңиз, аябай даамдуусун алып келгенбиз атайын. Азаматсыз, кандай экен? Эмнелер бар экен ичинде? Жей албай калдым, кечирип койгулачы, пожалуйста. Кана, кана, көрүп атабыз. Азаматсыз. Алып берейинби? Даамы кандай экен, ошону айтыңызчы. Даамы даамдуу экен аябай, бирок мен үчүн аябай даамдуу. Жашооңуз ушул шоколадтай болсун. Рахмат, кубанычтамын. Эмне, таарынып калдыңызбы? Жок, нормально. Суу калбай калбадыбы болгону? Азыр суу беребиз эфирден соң, кайгырбаңыз. 17:54. Келип бергениңиз үчүн чоң рахматыбызды айтабыз. Тапшырманы дагы аткардыңыз. Ала кетсеңиз дагы болот алдыгы шоколадты, катытып туруп. Шоколадты, э? Сиздики. Чоң рахмат сиздерге. Ошондо мен сүйлөй берсем болот, э? Ооба, сүйлөй бериңиз, сүйлөй алсаңыз. Аябай кубанычтамын. Көптөн бери эфирлерге келбей, кичине толкунданып атам. Сиздерге чоң рахмат, ийгилик каалайм. Кудай буюрса, көп көп көрүшүп туралы. Алдыда жакшы жаңылыктар бар. Элиме тынччылык каалайм. Пробкада отургандарга баарыңыздарга сабырдуулук. Сабырдуулук каалайм. Ден соолугубуз чың болсун. Кышты аман эсен баардыгыбыз өткөрүп алалы. Жакшы, биз дагы сизге үй бүлөлүк бакыт каалайбыз. Үйлөнгөндөн бери чын эле биринчи жолу келип атыптырсыз биздин эфирге. Үйлөнөрдүн алдында да келип кеткенсиз. Ооба. Ошону буга чейин эстегенбиз. Көп Күйөөгө тие электерге күйөөгө тийгиле, үйлөнө электерге үйлөнгүлө деп Бул айтам. кимге арналды бул сөздөр, айтыңызчы? Баардыгына, сага дагы арналат. Макул, аракет кылалы быйыл. Жакшы, сизге чыгармачыл ийгиликтерди каалайбыз. Рахмат. Тапшырманы аткарганыңыз үчүн чоң рахмат жана ошондой эле ырларды күтөбүз дагы да болсо. Ардактуу достор, бул Тумар радиосу, Тумар ТВ телеканалы болду. Микрофондо болгон аты жөнүм Гүлкайыр Нурматова. Буюрса, эфир аркылуу эртең угушканча коштошомун. Жумуш кайнадыбы, мээңиз чарчадыбы? Анда 60 мүнөттүк тыныгууга чакырабыз. Вай, чачың кантип ысыкта жүдөйсүңбү дейт. Жок, тескерисинче, сонун. Аваз Акимовго турмушка чыгат белең? Ооба, жок. Айданын деканы баардыгы эле тааныйт. Сары, сары, сапсары деген угуп дагы кылып туруп турбайбы. Дүйшөмбүдөн бейшембиге чейин кечки саат 5те Тумар ТВда жана Тумар радиосунда шоу «Тумар тайм».